Көрүүчүлөр, көрсөтүүгө кош келиңиздер. Бүгүн биз менен бирге теңирибиздеги атабыз болгон Тиби Жошуа пайгамбар дүйнө жүзүндөгү көрүүчүлөрдөн ой жүгүртүү боюнча суроолору бар көптөгөн электрондук каттарды алдык. Ушул суроолордун баарынан биз ушул каттардан эң көп берилүүчү суроолордун бирин окугубуз келет. Мына ушул суроолордон бири. Ой жүгүртүү менен сөздү окууну жана жаттоонун ортосунда кандай айырмачылык бар деген суроо. Бул нерсе мага акыркы жолугушууну эстетти. Мен туура айтып жатамбы? Ооба. Мен алардын жанын сактап калуу үчүн бардык нерсени кылууга даярмын. Эч кандай чоң нерсе жок кыла албай турган. Ой жүгүртүү менен сөздү окуунун жана жаттоонун ортосунда кандай айырмачылыктар бар? Ой жүгүртүү менен сөздү окуунун жана жаттоонун ортосунда айырмачылык. Ой жүгүртүү бул ички дүйнөңүздөгү ачылган чындык. Ал Машаяк аркылуу азыктандырылат. Анын өзү тирүү сөз. Машаяк. Машаяк биз менен тирүү сөз аркылуу. Машаяк. Ал биз менен тирүү сөздө. Анткени Машаяк жана анын тирүү сөзү бир. Жөн гана сөздү окуу жана жаттоо бул жакшы. Бул маанилүү. Биз бүгүнкү күндө көпчүлүгүбүз жакшы кабарды таратуу, жакшы кабарды үйрөтүү, насаат айтуу үчүн кылабыз. Бирок биз сөздү, окуялар жана тарых катары окусак, биз рухий жактан өсө албашыбызды унуттук. Биз качан өсөбүз? Биз сөздүн ичинде жашаганда жана бизде жашаган сөздүн негизинде жашаганда гана өсөбүз. Ой жүгүртүү бул сөздүн теориясына жана окуяларына байланыштуу гана эмес. Бул сөздүн ичинде жашоо жана бизде жашаган сөздүн негизинде жашоо. Рахман. Чындыгында Кудай жөнүндөгү туура билим тынчтык орнотот. Бул жерде мен Зимбабведе жашаган Питер деген кишинин каты бар. Ал бир аз тынчсызданат жана мындай деп жазат: Кутмандуу таң, Тиби Жошуа койчуман. Кудайдын сөзү биз аркылуу кандайча иштейт? Менин сураганымдын себеби, мен Кудайдын сөзүн көп жылдан бери изилдеп келе жатам, бирок дагы деле Кудайдын сөзүнүн мен аркылуу иш аракетин көрө элекмин. Эгер Инжилден Жакан жазган жакшы кабар 8 бөлүм 31 аяттан 36 аятына ачсак, чыныгы шакирттер Иса өзүнө ишенип калган жүйүттөргө мындай деди: Эгерде менин сөзүм боюнча жашасаңар, анда менин чыныгы шакирттеримсиңер. Ошондо чындыкты билип каласыңар жана чындык силерди эркин кылат. Алар ага: Биз Ыбрайымдын урпактарыбыз. Эч качан бирөөгө кул болгон эмеспиз. Эркин болосуңар дегениң кандай? Дешти. Иса аларга мындай деп жооп берди: Чындыкты, силерге чындыкты айтып коеюн. Күнөө кылган адам
күнөөнүн кулу. Бирок кул үйдө түбөлүккө калбайт. Уул калат. Эгерде силерди уул эркин кылса, анда чындап эркин болосуңар. Сиз мага берген суроо жөнөкөй. Кудайдын сөзүн жүрөгүбүздө сактоо абдан баалуу жана пайдалуу. Ыйса жаккан жазган жакшы кабардан 15 бөлүмдө 7 аятта эгерде менин ичимде жашасаңар жана менин сөздөрүм силерде болсо, анда силер чындыгында менин шакирттеримсиңер. Ошондо чындыкты билип каласыңар. Жана чындык силерди бошотот. Суроого кайрылсак, Кудайдын сөзү канчалык көп кабыл алынса, биз ошончолук күнөөгө каршы туруп, азгырыктарга каршы турабыз. Кудайдын сөзү биз аны ичибизден таанып билгенибизде ошондо гана иштей алат. Кимдир бирөө Кудайдын сөзүн бир нече жылдар бою окуй алат. Бирок эгер ага ылайык иш кылбаса, ал аркылуу жашабаса, анда ал сөздүн аткаруусу эмес. Жакып 1 бөлүм 22 аятта сөздүн аткаруучулары болгула, бирок угуучулары гана эмес деп айтылган. Көрүүчүлөр, сөздүн аткаруучулары болуңуз, бирок угуучулары гана эмес. Чоң рахмат мырза. Бул сиз айтканыңызды эси бизге салат. Эгерде жүрөгүңүздөгү сөздү кабыл алып, аны чындыгында эле өзүңүздүн бөлүгүңүз кылсаңыз, анда ал сизди табигый түрдө өзгөртөт жана сиз Кудай менен иш алып барасыз. Угуучулардан ушул темага байланыштуу дагы көптөгөн суроолорубуз бар. Бул жыйын башчысы жана ал мындай деп жазат. Пайгамбар тиби Жошуа, сиз айыгып кет дегениңизде айыгып жатабы? Кудайдын кишиси, мен миңдеген жыйын мүчөлөрү жана бутактары бар жыйындын башчысымын. Менин кыялым өзүмдү бир жолу айыктыруу кызматында көргүм келет. Анткени мен көп жылдар бою Кудайдын сөзүн изилдеп келе жатам. Бул да ошондой суроо экен. Ыйык китепти изилдегендердин көпчүлүгү өздөрүн алдап жатышат. Себеби алар иш аракет кылбай, жашабайт, сөзгө ылайык иш кылбайт. Анткени ыйык китепте бизде жашаган сөз биздеги Машаякка барабар деп айтылат. Биз эмне жөнүндө сүйлөшүп жатабыз? Бүгүн биз жазууну жаттап алабыз. Ал эми ыйык китептеги ойлор рухтан келет. Рухтан келген нерсени кантип жаттап же сактап алса болот? Эске тутуу. Бул акыл эстин макулдугу, интеллектуалдык. Бүгүн биз жазууну эске тутабыз. Ал эми Библиядагы ойлор рухтан келет. Ал эми тил адамдан чыгат. Бул иштебейт. 1 Корунтуктарга 12 бөлүм 3 аятта эч ким ыйык рухсуз Ыйсаны теңерим деп айта албайт деп жазылган. Ыйык рухтун жардамысыз эч ким Ыйсаны теңерим деп аттай албайт. Бул адамдардын ыйык рухтун жардамысыз Ыйса теңир деп айта албайт дегенди билдирбейт. Бүгүн биз туш болуп жаткан нерсе ушул. Кудайдын жыйынындагы кризистердин жана бөлүнүүлөрдүн себеби ушул.
Бул түшүнбөстүктөрдүн жана туура эмес чечмелөөлөрдүн себеби. Рахмат мырза. Эгер сиз бизге уруксат берсеңиз, биз көрүүчүлөрдүн дагы бир суроосун бергибиз келет. Суроо ушундай. Урматтуу пайгамбар, мен күнөөгө кантип туруштук бере алам? Мен азгырыкты айтам. Мен ыйык китепти көп жылдан бери изилдеп келем жана көп жолу окудум. Бирок күнөө менен азгырыкка туруштук бере албай, алсыз болуп жатам. Биринчи Корунтуктар 2-бөлүм 4-5 аяттарды карасак, Кудайдын күчү өзүнүн сөзү жана өзүнүн руху аркылуу чыныгы машаякчыны, чыныгы кызматчыны чынында эле кайрадан төрөлүшү үчүн иштейт. Кудайдын күчү анын сөзү жана руху аркылуу иштейт. Исанын атынан дегенде, бул анын сөзү жана руху аркылуу болуш керек. Ал бизге өзүнүн сөзү жана өзүнүн руху аркылуу сүйлөйт. Исанын атынан. Бул чындыгында анын сөзү жана руху болуш керек. Айыгып кал. Анын сөзү, анын руху аркылуу. Рух бизге ишеним аркылуу биз бир нерсеге ээ болобуз деген түшүнүктү берет. Эгер ишенсеңиз, сөзсүз аласыз. Ишенгениңизден кийин сиз ошол замат жетесиз. Жарык болсун. Мына жарык. Анын сөзү жана руху аркылуу күнөөгө жана азгырыкка каршы туруу. Мен дагы бир жолу айтам. Ыйык китептеги ойлор рухтан келген. Ал эми тил адамдан чыгат, биз тараптан. Мунун баарын ишке ашыруу үчүн рух өзү жасайт жана өзү аткарат. Демек, Забур 118-бөлүм 130-99 аяттарды окуп чыгыңыз. Ушул жерде мен сизди калтыргым келет. Дагы суроолор барбы? Башка жок. Көрүүчүлөр менен бирге сыйынгым келет. Сиздер отуруп чогуу сыйыналы. Бул кабарды кабыл алган жүрөктөр үчүн, жашооңуздагы ар кандай дал келбестиктер үчүн Кудайдан сизди кечиришин сураңыз. Сиз туура иш кылгыңыз келет, бирок сиз туура эмес иш кылып жатканыңызды көрөсүз. Жетишпестик руху Иса Машаяктын атынан соттолгун. Иса Машаяктын атынан соттолгун. Иса Машаяктын атынан менин элимди калтыр. Мен бүгүн Иса Машаяктын атынан сени бошотом. Иса Машаяктын атынан сени бошотом. Иса Машаяктын атынан сени бошотом. Ыйык китепти кечиримдүүлүк менен, арыноо менен окуу үчүн атайын убакытты аныктап бөлүп алыңыз. Иса Машаяктын аты менен. Иса Машаяктын аты менен. Кутман таң жана жеңиш бүгүнкү күндө. Амин, амин, амин.